halk salamattığında turgan ömür sakçılarının emgek akı fondusu orta esep menen 50%'a jogorladı. Agalayık. 12.897 som алып жүргөн дарыгер 50% кошулгандан кийин 19.349 сом эмгек акы ала баштайт. Үй-бүлөлүк дарыгердин маянасы 17.197 сом. Апрелден баштап 25.795 сом ала баштайт. Орто мед кызматкердин айлыгы 11.739 сомдон 17.609 сомго жогорулады. Административдик персоналдын маянасы 14.451 сом болчу. 21.677 сомду түздү. Кенже кызматкерлердин маянасы 9.989 сом болсо, апрелден тарта 14.984 сомду түзөт. Маянаны көтөрүүдө категориялар толугу менен сакталат. Мамлекет башчысы медицина кызматкерлерине эмгек акы төлөө боюнча ачык, айкын жана таттыктуу системаны калыптандыруу үчүн чечкиндүү чаралар көрүлөрүн белгиледи. Албетте, медицина кызматкерлеринин айлык акысын талаптагыдай деңгээлде көтөрө электигибиз өкүнүчтүү. Бирок кудай буйрса ага да жетебиз. Келечекте дарыгерлер бир нечесе көп айлык акы алышы керек деп ойлоймун. Учурда бүтүндөй бир чоң команда милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун системасын реформалоонун үстүндө иштеп жатат. Биз бул иштин натыйжасында медицина кызматкерлерине эмгек акы төлөө боюнча ачык, айкын жана татыктуу системаны калыптандыруу үчүн чечкиндүү чаралар көрүлөт деп турабыз. Ош шаардык клиникалык ооруканасынын дарыгери Зайырбек Туйбаев 38 жылдан бери эмгектенип келет. Башкы хирург буга чейин 13.000 сом маяна алып келсе, ушул айдан тарта 20.000 сомдон ашык эмгек акы алам деп турат. Мына жак кечеге көтөрүлгөнгө чейинкиси 13.000-13.5 айлык алсам мен алатын. Как зовут отделение, ушул жерде иштегеним. Мына кечээ өнү көтөрүлгөндө мына 20.000 болду. Кудай буйрса ушул буга сабыр этишибиз керек. Бирок биздин ант берип келгенбиз, эми биздин Гиппократ, советтик врач, анан Кыргызстандын врачынын антын менен как адам катарында деле биздин кесип айлыкка гана жармашып алып, мен жардам берем дегенден эмес. Мен ойлойм, ушул жерде иштеп аткан врачтардын бардыгы патриот деп эсептеймин. Сабырдуулук менен кайратмандуулуктун, ниеттин тазалыгын талап кылган ыйык кесипти тандаган жаш адистин бири Мээримай. 3 жылдан бери медайым болуп иштейт. Биринчи айлыгымды атендиме бергенмин 4500 сом. Көбүсү жакшы болот. Азыр бардык эле нерсе кымбаттап кетти. Ошого баскан турганыбызга кеңири жетет деген ойдобуз. Дарыгерлердин айлыгын көбөйтүү маселеси президенттин саламаттык сактоо чөйрөсүн өнүктүрүү боюнча кечиктирилгис чаралар жөнүндө жарлыгын ишке ашыруунун алкагында аткарылды. Муну менен тоолуу, айрыкча алыскы аймактардагы адистердин тартыштыгын жоюуга мүмкүндүк жаралат. Айлык маянанын аздыгынан көп жаш кадрларыбыз чет жакка кетип атканына байланыштуу ушул процесстерди токтотууга бир кайра бизге жардам берет. Ошол эле учурда мына биздин алыскы райондордогу айылдардагы кадр жетишпестигин толуктоого бизге чоң жардам берет деп эсептеймин. 4 апрелде өткөн республикалык жыйында социалдык кызматкерлерге, анын ичинде медиктерге бюджеттик негизде турак жай берүү маселеси дагы көтөрүлгөн. Миргүл Бокошова, Акжол Айбашев, Ала-Тоо 24, Ош.